Айтматовдун чыгармалары 177 тилге которулуп, биздин чыгарманы дүйнө эле окуду. Айтматов ааламын уланта турчу адам балким сиздин үйүңүздө чоңоюп жатат. Кийинки катышуучубуз кичинекей жазуучу Жапарова Акмаралды чакырабыз ортого. Акмарал, кел бул жака. Көргө өтөлү. Кандайсың Акмарал, жакшыбы? Ооба, жакшы, сизчи? Сонун, мен аябай сонунмун. Суп-сулуу болуп, кычырап, каяктан келип калдың? Мен Чоңташ айылынан келдим, Алтуф районунда болот. Биздин ажообуздун президентибиз, башчыбыз Садыр Нургожоевичтин кичимекенинен келдим десем дагы жаңылышпайм. Сен менен жакшыраак сүйлөшөйүнчү. Сен менен бир саат эмес, эки саат сүйлөшөйүнчү. Мактачы президентибиз тандап. Президентибиз аябай, кандай десем, аябай күчтүү, ал абдан сыпаттуу, сулуу, башкармачы. Биздин ажообуз болгондуктан ага бүт мактоолор жараша берет. Кайсы мектептен келдиң? Мен Түп райондогу номер 13 Бакай Горлиев атындагы жалпы орто билим берүү мектебиндеги 3 Б классында окуйм. Сонун ким атындагы? Бакай Горлиев. Ал ким болгон? Ал биздин биринчи директор болгон мектебибиз. Өзүң аңгеме жазат экенсиң, э? Ооба. Аңгеме кантип пайда болгон? Мен болсо деген улуу акын жазуучулар Чыңгыз Айтматов, Жалил Садыков, Мугай Элебаев, Алкул Осмонов алардын өмүр баяндарын, чыгармаларынан үзүндүлөрдү, ырларын окуп жатып, өзүм да ушундай шыкалып, шыктанып, өзүм дагы жазгым келди, анан өзүм жазып баштадым. Алар болсо деген кичинекей кезинде алар да ушундай кичинекей аңгемелерди, ырларды жазып, алар деле ушундай болуп улуу акын жазуучулар болгон да, мен дагы мүмкүн ушундайларды жазып улуу акын жазчу болом. Белгилүү акын жазуучулардан кимдерди жакшы көрөсүң? Алкул Осмонов, Чыңгыз Айтматов, Мукай Элебаев, Жалил Садыков, Касымал Байгенинов. Ай Азамат, Мукай Элебаевдин бир ырын айтып берчи. Канткенде табам амалын, көкүрөктөгү жаранын, алыста окуу артык деп угамын катуу кабарын. Бул Заргамат турнан үзүндү. Чыңгыз Айтматовдун кайсы чыгармасын жакшы көрөсүң? Жамиля, дагы Ак кеме, Бугене, дагы кайсын айтсам, Кызыл алма, Газет Тизио, Толор кулаганда, Бетме бет, Кылым картар бир күн, Кыямат. Азаматсың, канча китеп окугансың? 9 жашка чейин канча китеп окудуң? Анысын билбейм, мен библиотекадан алып, көп китеп окуп, алар жөнүндө окуганды аябай жакшы көрөм. Мен аларды интернеттен дагы өмүр баяндарын окуйм. Көлдөгү китепканачылардын баардыгы сен таанып бүткөн экен да? Акмарага бул китептерди бере берели. Бул мынча күндө окуп бүтөт, муну мынча күндө окуп бүтөт деп, э? Эң биринчи жазган аңгемең кайсыл? Менин кичинекей кайгым. Окуп берчи. Макул. Менин кичинекей кайгым. Жай болчу, эшикте жан жаап жатат. Биз жайында да жан жайбы деп таң калдык. Эшикте жан жаап жаткандыктан бир саат эшикке чыга албай турдук. Бир маалда жан басылды. Биз кубанып эшикке чыктык. Биз ойночу аянтка келсек, биздин сүйүктүү сары селкинчегибиздин жанында чоң көлчүк пайда болуптур. Мен келгиле кайгырбай, кайык жасап ойнойбуз дей салдым. Баары макул болушту. Кагаздан кайык жасадык. Дал ошол чоң көлчүккө кое бердик. Бир маалда кайыгым сонун жүрүп кетти. Биз көлчүктө бака бар экенин билген эмеспиз. Бир кезде кайыгымды көтөрө секирип, бака чыкты. Кайгым бузулуп калды. Мен капаланып, ыйлап калдым.
Bar meni sorotuştu. Dostlarım bakanı alıp barıp, ırgıtıp salıştı. Apam bizi körüp kalıp, canımızga keldi. Meni sorotup, erkeletti. Anan, baldar bakanı suğa alıp barıp koygula. Silerde de ırgıtıp salsa bolu bu. Aldağı can, anın deli denesi oruyt, dedi. Biz kayradan bakanı suğa alıp barıp koyduk. Men bu okuyadan çoğun sabak aldım. Azamat, bu ışında en birinci yazgan angemen, he? Ova. Kança yaşta? 8 yaşımda yazgan. 8 yaşta? Ova. Azamat, kança angeme yazdın? Bilmeyim. Göp, en uzun angemen kança barak bolot? 5-6. 5-6 barak, he? Ova. Irlar da yazasın mı? Ova. O ır okup vermeysin mi? Anda atakem ve napakem de okup vereyim. Çaray. Atakem, atakem menin tilegim. Kudaydan men ömürüngdü tileymin. Apam ökün, mandayımda bar bolğa daima. Atake, merimine balkıp östüm. Daima, erkeleymin ağa köndün. Üybülüm dep, emgek kıldın ırıskı tap. Çoğuygondo, emgeğindi kelem aktap. Atakem, asqazoğum, tilegim. Baldarındın amandığın tiledin. Ar bir minöt. Emgeğinde bağlayımın, anık bolsun, daima senin manayın. Wow! Karanızdarçı, men kanday baktılı adamın, gelecekteki geni adam menin, gelecekteki kırgız adabiyatın düğünümü dağazalay türkçü adam menin sülüş oltıram. Kol çayıp koyulacı dostlar. Eh! Sen mıktısın cönde, var bu, yok bu? Бар. Жазыр жаза калалы. Бар, э? Ага. Айт берем. Келем да ушуну угалы. А жообуз өзү баштаган долбоорго келип отурам. Өнөрлөрдү колдогон сиздерди мыкты деп угам. Арбаңыз эл жүртүм, сиздерге ийлип салам айтам. Саматбай кее кандайсыз? Ушул эле жайдасыз. Жашты балдардын тилин тап, мыктыларды тандайсыз. Мейли жазда күздө кыш, Саматбай ке мой бой тарамыш. Ырдап жасты эфирден биз билебиз диккиндир. Өтө таланттуу экенсиң, мен ушунчалык суктанып отурам сага. А ким менен келдиң студияга? Мен тайжем, атам, апам, тайкем, жеңем, бактырабам. Апаң менен сүйлөшөлү? Ооба. Аты ким? Наргиза. Наргиза. Наргизайым, саламатсызбы? Кош келдиңиз. Саламатсызбы. Менин кызым негизи кичинекейинен эле өжөрлүү, бат кабыл алат. Мен кичинекейинен баштап тили да эрте чыкты. Тили чыга электе мен жомокторду абдан көп окуп берчүмүн. Тили чыгып, тамга таанып өзү жаза баштаганда, акындарга кызыга баштады. Акындардан да үзүндүү китептерди окуп бере баштадым. Мукай Элебаевдин музей бар, аякта китепканасы да бар. Китепканасына барабыз, чогуу китептерди алабыз. Эң мыкты адамдардын аркасында эң мыкты энелер турат. Сонун кызы тарбиялап аттырсыз, көз тийбесин. Чоң рахмат. Элибиз суктанган, Ысык Көл облусу сыймыктанган, Кыргызстан сыймыктанган, дүйнө жүзү ушунчалык суктанган мыкты кыздардан болуп чоңойсун. Бар болуңуз. Амин, чоң рахмат. Дагы кеме барбы? Ооба, тиштерин достошкон деген бар. Үч тиш бар эле. Бирөөсү таттыны көп жеген тиш. Экинчиси такыр жуулбаган тиш. Үчүнчүсү жаркыраган сулуу тиш. Биринчиси менин кожоюнум жаман. Эмне болсо эле момпосу жейт. Жетишет. Мен кетем деп таттырат. Экинчиси аны угуп отуруп, "Меники дагы жаман. Мен такыр жуубайт. Ал абдан жалкоо. Көңүлүм дайбай тиширет" деп таттынат. Үчүнчүсү отуруп, "Силерди ким билмеймин. Меники го жашыгы тазалап турат эринбей, мампасы жебейт, зыянды мага келтирбей" дейт. Эки тиш өзүнүн кожоюндарын жаман көрүшүп, суу тишке иштер күйүшөт. Эки тиш суу тиш менен достошпой коюшат. Акыры досторуна келип, "Коркпогула досторум, мен силерди сактаймын. Жаркыраган жарыгым жарык кылып жаратат, жан дүйнөнү тазалап" деп айтат. Достору ага, "Макул, сага ишенелик. Чындыкка айлансаң, жардам берчи жалынам, тажап кеттим кожоюнуман" дешет.
Суу тиш жаркыраган жарыгын чачыратканда экөө тең суп-суулуу, таптаза, ай-ай болуп калышат. Кожойноларга татыктуу эмес экенин билип, качып кетишет. Көрдүңөрбү, достор? Тиш таза болбосо, ички органдарым тарынат. Достор, тишти дайыма таза, тарынтпай алып жүрүү керек. Сам. Сенин бир чыгармаңды биз атайын мындай анимациялап жазганга аракет кылдык. Азыр экранга көңүл буралы, канакей, көрөлү. Жер жемиштердин талашы. Бир күнү жер жемиштердин баары чогулуп сүйлөшөт. Ай, карапайымдар. Мен кыйынмын э? Даамдысы мен, таттуусу мен. Кой чай алма. Мына мени кыйынды. Сен кызылсың. Адамдар кызылды жаман көрүшөт. А мен пайдалуумун. Болду. Талашыңар токтоткула. Мен кыйынмын. Алма, катуусун. Пияз, ачуусун. А мен сулуу десең сулуу. Таттуу десең таттуу. Эй, гангерлер. Кыш-кыштай кыз-кыздай болгону жакшы деген макал бар. Ошондуктан кыйын-кыйындай калганы жакшы, деди Калынбаш Капуста. Талашы чоңоюп, чоңоюп келе берди. Бири-бирин кемсинтип, жамандап жатышты. Жада калса антип, кичине балдар да урушпай. Ой болду, мен булардын урушпаган үчүн митинг жасаганга даярмын. Бир маалда баклажан келип, азыр урушуңар токтотпосоңор, баарыңарды бирден кытыгылайм десе, баары армиядагы аскерлердей болуп тизилип калышты. Бирок баклажан ага деле караган жок. Баарын кытыгыты деди. Андан кийин баарын бирден мактап баштады. Алма таттуусун, пияз абдан пайдалуу, ачуу болсо деле. Капустанын пайдалуу жактары көп, лимондо С витамини көп. Андан ары дагы улады. Ошондо гана жер жемиштер баары өз жагы менен жакшы экенин билип, урушпай калышыптыр. Баклажан алардын урушун токтотконда абдан сүйүнүп, баткака кулап калыптыр. Бул аңгемеде таасир да берет, анткени келгиле балдар урушпай эле коелу, ынтымактуу жашай эле, баары бир өз жагы менен абдан сулуу, жакшы деп ошондой да, ошондой таасир берет. Бирөө бирөөгө окшошпош керек экен да. Мындай ар түрдүүлүк менен өзгөчөлөнүп турат экенбиз да негизинен, э? Сонункен мааниси терең, мага ушул аңгемең аябай жакты. Эми ушундай сонун таланттуу кызга белек бербесек болбойт, сени кантип куру узатабыз. Кана эмесе анда достор, кол чабуулар менен Акмарал экөөбүздү сахнага узатып койсоңуздар, мен Акмаралга белек тапшырайын. Канакей, жүр, өтө бер. Чындап бүткөсүң. Мени таң калдырдың, элди таң калдырдың азаматсың. Бул жон баштыктасың бол. Көп китептерди салып жүрөсүң. Сен бул сыйлыктарга татыктуусуң. Тарбия берүүчү ширин жомоктор дейт. Мынакей, бул жомоктордон дагы окуп коёсуң, ошондой эле планшет тапшырылат. Ошондой эле бул сенин бөлмөңдө сакталып калат өмүр бою. Сен мыктысың долбоорунун башкы кубогун Жапарова Акмаралга тапшырамын. Акмарал, азаматсың, дал көп-көп чыгармаларды жаратыр. Аман эсен бол. Жакшы бар, ысык көлгө ажобуздун жердештерине ысык салам айтабар бизден.